Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, Nurkey YouTube kanalının körüçüleri. Manuk şan gününgüzler men tuğanlar buyursa 17-nji число 11-nji ay 2022-nji yıl Moskva wagty boyunca tüşkü saat 2 boldu. Hurmatlı körüçüler, men sizlerge dağı bu çıkarılışta fitobochka boyunca jakşılap malumat berip koyayın. Buğa çeyinki çıkarılışta bilesizler, uşu jerden çaykana semdin yanında jaygaşkan fitobochka boyunca video abdor tapkanbız. Buyursa emi kanday özgörüülör bar. Fitobochka birinciden jaŋılıp tur. Bu komnata atayı erkek mırzalar üçün, anan narkı komnatası ayal kişiler üçün mınday aytkanda. Mırzalar üçün bu derde eldiyar dosubuz kızmat kılat. Buyursa men özüm dağı bu derden 10 kün lichene algamın. Ошол боюнча дагы сиздерге мындай болгондо кыскача бир маалымат берип коёюн. Кандайсың досум? Жакшы досум, кандайсың өзүң? Сен жакшыбы? Салам алейкум, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары. Биз бул Коломенский метрого жаңы фитобочка ачкан болчук. Мурдагы досубуздун эмесинде биз болбой калдык, тартып кеткенде сөмкасында жок болуп калдык. Ошого байланыштуу бунусуна өзүбүз келдик. Азыркы биздин мурда таккан эмеге караганда биздин жаңылануларыбыз аялдар жана эркектерге бөлөк-бөлөк болуп ачылды өз алдынча болуп. Бул жакта эркектерди биз өзүбүз карайбыз. Менин атым Элдияр, дайыма жылы айтып кетейин. Мен жалпы бул жерде 1 сааттык сеанс болот. 1 сааттын ичинде 20 мүнөт фитобочкада отурасыздар. Андан чыгып 20 минут обертывание болот. Кыргызчасы бал, аселге сыйпап, асел сыйпап, монтып, салдырып, жаткырып коебуз. Бул жерден 20 минут дарылануу болот. Бул жактан чыккандан кийин, 20 минуттан кийин, эс алып чыккандан кийин, душка жуунуп чыгасыздар. Душка жуунуп чыгып тур, анан кийин 20 минут толук түрдө массаж болот. Массажды айтып кетели, урматтуу көрүүчүлөр. Массаж 3 түрүндө болот. 20 мүнөт аралыгында болушунча аракет кылабыз. Биринчиси классикалык түрүндөгү массаж. Экинчиси точечный массаж деп коет, точкаларды басып беребиз. Үчүнчүсү анан мануальный массаж болот. Мануальный массажда сиздердин бүт денеңиздерде сөөктөрдү, уюшкан жерлерин бүт ачып беребиз. Кан тамырларга кеткен кан тамырлар уюп калган болсо аларды чоңойтобуз, кандын жүрүшүн жакшыртып беребиз. Андан тышкары бизге мурдакы немеде досубуз келип кетти, урматтуу досубуз. Бул досубуз келгени де Москванын суугун баарын топтоп бүткөн эле. Канча жылдан бери суууктардын баарына каршы күрөштүк 10 күн дегенде. Андан тышкары белинде бир аз дискомфорт бар эле. Ал дискомфортту чечтик буюрса, азыр Кудайга шүгүр жакшы деп ойлоймун. Же эгерде өзгөрүүлөр болсо өзүңөр айтып кетсеңер болот. Кыскача комната боюнча туугандар, атай эркек мырзалар үчүн мындай чоңураак фитобочка коюптур. Бул жаңы экен. Наркы негизи мурдакысы да жаңы болчу. Бул жерде уже мындай кыйла эле чоң экен, мындай кеңири жатат экен. А мен өзүм боюнча айтып өтсөм, мен действительно путум жылбайт эле. Анан ушул кичине олтуруп кечке чейин басып жүргөндө мындай белдерим, бөйрөктөрүм талып калат эле. Анан бул жакка ошо съемкадан кийин мен өзүм 10 күн бекар лечение жазды. Фитобочка ушул эле сыяктуу, ушул эле процедуралар, массаж менен плюс анан мен ысык көлдө калдым. Азыр Кудайга шүгүр ушунчалыгына бутум жылуу, бел бекем. Бакаласы эми сиздерге кызматты баштайбыз. Досубузга рахмат, Элдияр досубузга. Ушул досубуз себепчи болуп, буюрса ден соолукту аз да болсо чыңдап алдык. Ийгилик. Элдияр, рахмат. Сагалаган ийгилик. Буюрса жакшы күндөрдө жалгалы. Баарыңыздарга ден соолук каалайбыз. Келиңиздер, эс алыңыздар, ден соолукка караңыздар. Так, анан бул жерде туугандар, мындай дары дармектер дагы бар экен. Эгерде сиздердин ушул ооруңуздарды билгенден кийин, аныктагандан кийин, дартты аныктагандан кийин мындай дары дармектерди колдонсоңуздар дагы болот. Мен бир сыйра женский жакты дагы сиздерге көрсөтүп берейин туугандар. Бул жакта дагы ошол мурдагы съемкада билесиздер, Роза деген карындашыбыз
Қандайсың, Роза? Жақсы, өте сау. Іштің қасың ба? Жақсы. Мен оны қойып алдағы. 2 минут, ке? Ха. Қандай іш болып отады? Жақсы. Жақсы. Іштің қасың ба, шаршабай? Жақсы. Аял кісілерге, бұл жақтың аты Роза туғандар, мұрдағы сүйемкада білесіздер. Бұл жақта да ошондай процедуралар, пита бочкадан кейін бұл жақта асалды сипап денесіге 20 минут жатады, одан кейін душқа, одан кейін аял женский массажы. Массаж. Мына қосымша дағы мағлұматың бар ба? Қосымша бізде аял азыр сұрағандар көп болады. Сол аял кісілерге отдельно семейнийлер келатып да. Түрүү күн аялдар суугат кеткендер аял көп болуп ошолорду лечение кылабыз. Көрүнүп кетсеңиздер болот. Биринчи келесиздер, анан көрөбүз, назначение коюп айтабыз. Жакшы. Жакшы. Ну, негизи аял кишилерге отдельно комната кылган негизи бул эң туура көрүнүш. Ушундай болуш керек. Бул жакта Роза карындашы, аркы жакта Элдияр досубуз. Мына ушундай туугандар, эгерде денсаулугуңуздарга анча-мынча жалп боло турган болсо, келе бересиздер. Анча-мынча сууктарды чыгарып, фитобочкага отуруп, кеңири эс алып кетсеңиздер болот туугандар. Группаларга бөлүшүп коюңуздар мүмкүн болсо, кимдир бирөөгө пайдасы тийип калат. Ушул жерден денсаулугун чыңдап кетет. Мага окшоп турганда. Шундай. Барыңыздарга ийгилик. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.